Саламатсыңар урматтуу окуучулар. Адам жана коом сабагы боюнча 5-класстын материалында берилген үй-бүлө баалуулуктары деген теманы мен Мурзаев Сүйүнали силер менен биргеликте талкуулайбыз. Алгач эле силердин билимиңерди текшерүү максатында дал келтиргиле тапшырмасы берилген. Бул жерде биз үй-бүлө мүчөлөрүнүн туугандык байланыштарын дал келтирет экенбиз. Ойлонууга 1 мүнөт убакыт берилет. Азаматсыңар балдар. Бул жерде кайнене, күйөө бала, кайната, келин деген үй-бүлө мүчөлөрү турат. А бул жагында болсо туугандык байланыштары, баласынын аялы, аялынын апасы, кызынын күйөөсү, күйөөсүнүн атасы деген туугандык байланыштары турат. Демек биз дал келтирип койдук деп ойлойбуз. Биринчи кайнене. Бул албетте аялынын апасы болчу. Күйөө бала кызынын күйөөсү, кайната күйөөсүнүн атасы болуп эсептелинет. Акыркы келин болсо баласынын аялы болуп эсептелинет. Азаматсыңар балдар. Сүрөттөрдүн аталыштарын тапкыла деп турат. Бул жерде сүрөттөр берилген, аталыштарын табат экенбиз. Карап туруп эле таап койдук деп ойлойм. Албетте силер ойлогондой бул биринчи сүрөт бир муунду же жаш үй-бүлөнүн сүрөтү турат. Экинчи сүрөттө болсо эки муунду же орто үй-бүлө турат. Ал эми акыркы сүрөт болсо үч муунду же чоң үй-бүлөнүн сүрөтү турат. Азаматсыңар. Сабактын максатына келе турган болсок, бул жерде биз үй-бүлө жана үй-бүлөнүн коомдогу ролу боюнча маалыматка ээ болот экенбиз. Үй-бүлөнүн түрлөрүн, үй-бүлөдө өзүнүн ордун аныктап берет экенбиз. Ар бир үй-бүлө мүчөсү өзүнө тиешелүү укуктарга ээ экенин билип, көрсөтүлгөн милдеттерди так аткарууга калыптанат экенбиз. Анда эмесе кеттик. Биринчи үй-бүлө баалуулуктары. Үй-бүлө бул кичинекей мамлекет деп айтып келебиз. Ар кандай коомдук түзүлүштө өзүнүн милдеттери жана социалдык ролу боюнча үй-бүлөлөр айырмаланып турат. Бирок үй-бүлөгө тиешелүү жалпы окшоштуктар бар. Башка жаныбарлардан айырмаланып, адам баласынын балалык курагы көп жылдарга созулат. Байыртадан эле 15-18 жашка чыккыча ата-энесинин камкордугуна муктаж болуп келет. Баланын чоң турмушка даярдыгы үй-бүлөдө гана ишке ашат экен. Бала ымыркай кезинен эле ата-энеси менен эң жөнөкөй формада баарлашат. Чыныгы бакыт үй-бүлө. Бала ата-энесинин жана жакын туугандарынын жардамы менен биосоциалдык жактан жетилет. Бала ата-энесинин жана өзүнөн улуулардын колдоосу менен адамдардын турмуштук тажрыйбасын үйрөнөт. Бала окуганга, жазганга, адамдар менен мамиле кылганга жана үй-бүлөдөгү чарбалык иштерди аткарууга көнөт. Үй-бүлөлөр турмуштун зарылчылыгынан улам калыптанган баалуулуктардын натыйжасында өнүгүп келген. Үй-бүлөлүк баалуулуктар жана салттар ар бир үй-бүлөнүн пайда болуп чыңдалышына өбөлгө болгон. Үй-бүлөлүк баалуулуктарга
Биринчи кезекте үй-бүлө күтө турган эркек менен аялдын сүйүүсү. Алардын баш кошуп бирге жашоого жан дили менен берилүүсү зарыл. Өз ара сыйлашуу, бири-бирин ар дайым колдоо никедеги туруктуулук, үй-бүлөлүк баалуулуктун негизин түзүп, үй-бүлөнү бекемдейт. Үй-бүлөлүк баалуулуктардын маанилүү көрсөткүчү катары үй-бүлөнүн ынтымагы, эмгекти сүйүү, үй-бүлөнүн жакшы жашоосу үчүн шарт түзүү эсептелет. Үй-бүлөнүн жашоосу өнүгүшү үчүн эң негизги шарттардын бири турак жай экендиги талашсыз. Үй-бүлө мүчөлөрү жашоо үчүн биргелешип чарба жүргүзүшөт. Үй чарбасын жүргүзүүгө үй-бүлө мүчөлөрүнүн баары өздөрүнүн мүмкүнчүлүктөрүнө жараша салым кошот. Үй-бүлөдөгү жоопкерчилик жана ынтымак үй-бүлөнүн муктаждыктарын канааттандырууга шарт түзөт. Үй-бүлөлүк баалуулук байыркы доорлордо калыптанып, үй-бүлөнү чыңдоо үчүн муундан муунга берилип келе жаткан баалуулуктардын жыйындысы. Үй-бүлөлүк салттар. Ар бир элде илгертеден эле калыптанып өнүгүп келген салттар бар. Үй-бүлөлүк салттар адамдарды үй-бүлө курууга өтө жоопкерчилик менен мамиле жасоого чакырат. Борбор Азия элдеринде, анын ичинен кыргыздарда байыртадан эле жаштарды үйлөндүрүүгө өзгөчө көңүл бурушкан. Атине бойго жеткен уулуна жакшы үй-бүлөдө тарбияланган тектүү жердин кызын алып берүүгө аракеттенген. Бул үчүн кыздын атенеси менен алдын ала куда түшүү салты болгон. Бул салт жаштарды үй-бүлө күтүүдөгү жоопкерчиликке тарбиялаган. Кудалашкан атенелер жаш үй-бүлөнүн бутуна турушу, мамилелердин чыңдалышы жана өнүгүшү үчүн материалдык жана моралдык колдоо көрсөткөн. Эзелтеден эле үй-бүлөдө уулдарды сыйлоо, кичүүлөрдү урматтоо салты бекем сакталган. Жаштар улуулардын сөзүн угууга, алардын алдында адеп сактоого кичинесинен эле тарбияланган. Өз кезегинде үй-бүлөдөгү улуулар кичүүлөрдү ызаттап, аларга үлгү көрсөтүшкөн. Кыргызстанда жашаган ар улуттун өкүлдөрүнүн да үй-бүлөлүк салттары бар. Үй-бүлөлүк үлпөттөрдү чогуу белгилөө, үй-бүлө мүчөлөрүнүн туулган күндөрүн, юбилейлерди салтанаттуу өткөрүү элдердин дээрлик бардыгына мүнөздүү. Үй-бүлөлүк ынтымак көбүнчө кыйынчылыктарда билинет. Үй-бүлө мүчөсүнөн ажыроо үй-бүлө үчүн чоң жоготуу. Мындай учурда үй-бүлө мүчөлөрүнүн ынтымагы өзгөчө маанилүү болот. Кыргыз элинде адам каза болгондо анын жакындарына көңүл айтуу, материалдык жардам берүү, кайгыны тең бөлүшүү салт өнүккөн. Үй-бүлөлүк салт үй-бүлөдө кабыл алынган жүрүм-турум эрежелеринин каада салттарынын жыйындысы. Ал муундан муунга өтүп, замандын талабына жараша өзгөрөт жана өнүгөт. Силер үчүн үйгө тапшырма берилет. Биринчи тапшырма жумушчу дептердеги тапшырманы аткаргыла. Экинчи тапшырма өзүңөрдүн билимиңерди текшергиле. Бул 38-чи бетте окуу китебинде көрсөтүлгөн. 39-чи бетте болсо кыргыздардын шаары үй-бүлө деген
кошумча окуу үчүн тапшырма турат. Шоокум журналынан алынган. Мына ушул кошумча окуу үчүн берилген тапшырманы окуйбуз. Андан кийин бул жерде бабабыз Юсуп баласагын үй бүлөгө карата айткан сөздөрү бар. Аны жаттап койсок дагы жакшы болот. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыз.